Жаштар парламенти 2021 долбоорунун былтыркы катышуучусу болобуз. Анан буюрса, сертификат колго тийди. Жаштар парламенти жаңы лидерлер платформасы. Ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат өзгөчө Назгүл эже, Назгүл Жолдошова, сизге рахмат. Биз менен тыгыз иштешкен Асель эже, сизге рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Былтыркы жылдын алкагында бизде Жаштар парламентинин 10 жылдыгы болгон. 10 жылдык юбилейине келип катышып кеткенбиз. Ал жерден биз Жогорку Кеңештин депутаттарынын колунан значок тагынганбыз. Айтор, сонун эмоциялар болгон, жаңы адамдар менен тааныштык. Ошол, айтор, активдүү жашоого үндөгөн ушундай долбоордун болгонуна ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар! Сертификат колго тийди. Өркүндөй бер, Кыргызстаным!